Эртең биринчи майдан баштап канча болот бизде? Бир сом болот. Аязамат. Ал канча киловаттка чейин? 200 киловаттка чейин. Андан ашса канча болот? 2,6 сом болот. Мурда эле 2,6 сом болчу. Ассалому алейкум, мына Кыргызстандын эли. Кыргызстандын эли ушул куттуу болсун. Биринчи май, эмгекчилер майрамы менен кызуу куттуктайм. Электр энергиясынын тарифи өзгөргөн жок. Министр парламентте жаңылган. Энергетика министри Талайбек Ибраев парламентте электр энергиясынын тарифи боюнча жаңылып сүйлөп алган. Бул тууралуу ведомстванын маалымат кызматы билдирди. Белгилей кетсек, кечээ Ибраев Жогорку кеңештин тармактык комитетинин жыйынында депутат Адахан Мадумаровко жооп берип жатып, 1 майдан тарта калкы үчүн 100 кВт-сааттан ашкандан кийин тариф 2 сом 16 тыйындан эсептелерин айткан. Талкуу учурунда министр жаңылып айтып алган. Иш жүзүндө буга чейин бекитилген токтом өзгөргөн жок. Тариф болгону 23 тыйынга гана көтөрүлөт, деди маалымат кызматы. Учурда калкы үчүн электр энергиянын лимити бар. Эгер айына 700 кВт-саатка чейин колдонулса 77 тыйын, ал чектен ашса 2 сом 16 тыйын төлөнөт. Өкмөттүн жакында кабыл алган токтомуна ылайык, 1 майдан баштап тариф 1 сом болот. 700 кВт-сааттан өткөндөн кийин 2,6 сом менен эсептелет. Булак спутник кечи. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Кечээ күнү Кыргыз Республикасынын энергетика министрлиги тарабынан жаңылыштык менен кокустук менен 100 кВт-саатка 2 сом 16 тыйындан төлөнөт экен деген маалымат чыгып кетти. Албетте, бул кокусунан жаңылыштык маалымат деп дагы бир ирет айталам. Ал эми энергетика министрлигинин пресс катчысы катары мен расмий маалымат берип коюуну туура көрдүм. Учурда калкы үчүн электр энергиянын баасы 700 кВт-саатка 77 тыйындан төлөнөт. Ал эми 1 майдан тарта 1 сом болот. Эгерде 700 кВт-сааттан ашыкча колдонгондо гана 2 сом 16 тыйындан төлөнөт. Тарифтин баасы болгону 23 тыйынга гана көтөрүлөт.